Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрөрмандары! Бүгүн Учкун мал базарына келдик. 26 март 2023 жыл, базар күн, бүгүн базар. Машиналар баардыгы келип атат. Машина аябай көп, малдар дагы көп. Азыр бир чекеден тааныштырып, ценаларын сурап, көргөзүп кете берели. Сиздер биздер менен болуп туруңуздар. Кайсы малды, кайсы жандыкты тартып берели, комментарийге калтырыңыздар. Hacı. Беринчине наклансene. 42 000 деп атат экен. Puldan bereket alın. Бирөө баласы менен, экөө солуу экен мына. Барака кылып атышат. Ver hacı. Hacı. Endi bor deyapti-ku, qaytyapti. Keyin rahmat aytasiz shu kishiga. Rahmat Sen yaxshi deysiz. Hacı. Şunu kıyırmay satın bile bo'lsa satın. Patlı. Patlı. Aka, bu chaqqanda tirish bo'lib turgan aka. Yuborsangiz choy ichgan kishi. Bozorga kelgan odam 80 yuborilshi. Yoshingiz bir to'qqa olib qoldirmi? Hacı aka, 42 mi? Hacı aka. Patın var mı? Var mı, rostmi? Patın. Hacı aka, yurmay satın. Berolmaysizmi? Boz bunalar. Eko qishir. Бир кой баласы менен экөө кысыр экен. 42 миңге бербеди. Базарга кирип баратабыз уже. Кой базарга кирдик азыр. Койлор тарта берели. 45. Канча берип атат? 19 берди. 19? А бирөөнү элеби? Кайсы, мыналбы? Эне бар. А эне балагабы? Эне бала 19 миң. 28 бердің ғой? Экөө канча болду? Же бирөө элеби? Канча берип атасыз? 28 берди э? 28 миң берип атат экен. Қаншадан бұл? Канча калдыңыз? Мына битти ачып турат да, мынара коюп турсаң, нормально болот. Канча болду? 18 500 болду. Эне балабы? Эне бала. 18 500 э? Базарыңыздар берсин. Баласы эркек экен. Айли. Базарыңыздар берсин. Канча болду? 11,5би, бирөөбү? Бирөө, а, мынабы? Токту да булар? Токтулар, э? 1,5. Bu toktu mu? Төрт тиш пе? Канчада атасыз? 16 кам бар экен. Баа болуп атабы? Канчага сурады? 15. Эле балабы? Базарыңыздар берсин. Экөө баа болуп атабы? Канча берип атасыз? 26,5. Экөө тең токтубу? Козу кочкорлор экен. Козу кочкорлор экен. 26 берип атат. 10 000 ба? 10 000 экен. Кочкор баба. Канча берип атасыз? 20 000. Канча кошом мастик сөзүң өзүңдү да кылсаң да күндө кошкон мал десең босо. Баа болуп экен. Сабакlarımızda. Бир айда. Базардын ичине дагы кире элек. Мына жолдун боюнда эле уже койлор башталган. Койлор көп. Аларман дагы ошончо. Тартып үргүргөнгө басканга место жок. Кайсы кайсысын тартайык, кимге эмне керек, айтыңыздар, тарталы. Сурасам боло берет базарда. Чугу чаканда мына. 4300. Эти бар ичинде кызык мына. Расында. Жарымына расында мындай алам. Сатылдыбы? Расында. Канча болду? Жок, азыр А? кийин бар берем. 35 000. Болсоң алдыны таап. Кочкор экен. Ой чаканда, чугу чакан мына. 2,20. Чозуп болсоң бир жөн анандай. Болбосо мына. Мына жүктөйм мен азыр. 14 000 берип атат экен. Мына кой, а? Бул кочкор, а кочкорбу? А, кочкор экен. Кой экен. Коюңуз канча? 17 000 деп атат. Алдыңызбы? Сатам. Канча деп атасыз? 16 кем бар деп атам. 16 кам бар. Кой экен, а? Солук, а? Кочкор. Баягы чыккан чоң кочкор 35 000ге кетти. Сатылгандардан бирөө эле болду. Ушу үч да кочкор да 35 000ден дейт. Ичкериге азыр кирип баратабыз, места жок. Зорго кирип атабыз. Канчада атасыздар? 14,5 кем. Кочкорбу? Кочкорлор. Бардыгы эле бирдейби же булар башкабы ценалары? Алар арзаныраакпы? Мына силердики канчадан? Mana katta qo'chqorni 20 000 so'mga beramiz. Мына 20 000 дейт катча кочкор. Мүйүзү бар экен, а? 25 000. Мына ушул кочкор. Чоң кочкор экен. Хош. Ошондо үчөөнү канчага алдыңыз? Qo'yishga qarash kerak bo'lmish. 29 29? Ооба. 29 кочкор. Ошондо канчадан түшүп калды экен? Үч кочкор экен. Канча берип атасыз? 70? 45? Үчөөнө 45. Үчөөнө 45 берип атат экен. Үч кочкор. Ютубтан ака. Кочкорлор экен. Кочкорлор 16 000ден деп атат экен. Башталышы ошондой башталат экен. Булар жашы канчада эми? Эки тишеми болот. Эки тишеми болуп калыптыр, а? Эми болот дейт эки тишеми. Чоң берем. Канча болду, ака? 24төн болду эки. 24төнбү? Бул окшош экен, а? Бул каяктык экен койлор? Кочкорлор. Таластын кочкорлору ба? 24төн болуптур. Мойнунда жиби бар, 25 кило. Таластын койлору экен. Жик кочкорлорду алып келиптир. Ошондо бул тандашы 25тен болуп атабы? Боло берасың. Тандашы 25 дейт. Таластын кочкорлору экен. Иште качып болсун. Ушу кочкорлор. Ушулар дагы таластык экен. Эки бет. Тандашы 25 экен бул жагы да. Мүйүзү барлары дагы бар экен. Жок, баа чечилип калды да, ишенсе. Эгер баа бирөөгө сатып керек болгондо. 20 беребиз ушул. Ал просто ичке чыгып.